Ассалому алейкум баарыңыздарга. Бүгүн биз Кадамжай районуна караштуу Исак Болоткон айыл аймагы Халмиян базарындабыз. Көпчүлүккө белгилүү болгон, бүгүн малдар аябай көп. Бул жакта бүт майда малдарды тарттык, чаң тополоң и бизди катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге бул жарнамабыз дагы жагат деп ойлоймун, анткени ар бир көргөн көрүүчүгө бул пайдасы тиет. Биз стройка болуп жаткан бир жаңы үйдүн ичиндебиз. Кетип жүрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Заманбап технология менен үйүңүздөрдү күндө уста багам деп отурбай, бир күндө бүтүрүп чыгып кетишет. Азыр беш бөлмөнү бир күндө шыбап бүтүрүп чыгып кетишет экен. Жүрүңүздөр, көргөзөбүз. Келе бериңиздер. Мына караңыздар, Кыргызстандын баардык жерине барып шыбап беришет. Метр квадраты канчадан, канча сомдон, баардыгын төмөндөгү телефон номерлерге чалып сураңыздар. Заманбап, сапаттуу, жакшы кылып бир күндө бүтүрүп, шыбап бүтүрүп беришет болот. Тартпагыла жана сураныс деди. Таза кыз экенсиз го. Тартып койсоңор. Эмне болот эми тартса? Элдин баары шарманда тартып койгон. Мына көрүп турсам. Эмнеге шарманда болосуз, ака? Мен сатпай. Наоборот, жакшы эмеспи? Жакшы болсо мал сатып да, мал болуп кой. Мына карасаң, жаңылык тартып коюпту. Кана? О, адам тартпайбы, тартып кой. Бул биз эмес да. Мен тартпайм деген тартпаган. Уялат экенсиз да демек, э? Өчүрбөй сагын сайты. А? Жок, мен өтүп жүрбөйм, мына айтып коюңуз бааларды. Айтың бааларды. Сүйлөй бериңиз онда. Кайсыл канча болду? Канча торпок алып келдиңиз? Ноокаттан келипсиз. Жок, сүйлөгөп сүйлөй бериң хотя бы. Эми башталгыч, ака. Араң эптеп чыксак, мени тартпа дейт. Эй, сиздер кызык экенсиздер. Тартпа деген бул туура эмес. Тартыш керек бул. Урдап келбедиңиздер да бияк, туурабы? Ё-моё. Келе албайсың, мамайды өлтүрдү. Кең, ака, сизди тартайын. Кең, ассалому алейкум. Өзүңүздүкүлөр тартайын. Коноктордон капа кылбай эле энди. Кайсын алып келдиңиз? Кайсы канча болду? Сүйлөңүзчү. Ё-моё. Кирген жокмун. Мына сурайлычы. Ассалому алейкум. Адамдар капа кылып койду, мен тартпа деп. Канча, ака? Акаман бияка бурулуп алды. Бир жашарга жеттиби? 60 миң кеми бар экен. Каламжай медиа деп көрөбүз экен. Торпок канча, ака? Кунажын. Ассалому алейкум. Өмүрүңүз узун болсун. 60 миң кеми бар. Кеми бар. Бул жак канча болду? 5, а? Торпоктор. Канча торпок, ака? Канчага көтөрүлдү? 60 миңге барып, базарыңыздар берсин. Бар экен, мына өзүбүз акаларды эле тартайлы. Ассалому алейкум. Торпок канча, ака? Э? Сиз канчага сурап атасыз? Жакшы. Эркек торпок экен. 43 миңге соода болуп атат, 50 миң кеми бар экен. Мына соода болуп атат. Ассалому алейкум. Канча, ака, торпок? Суралган болушунча болду? 41,5 сурады. 41,5 миңге барыптыр, 45 миң экен. Бул жерде дагы торпокторго келдик. Ассалому алейкум. Сиз да мени тартпа деп урушпайсызбы, ака? Ошо адам тартпа. Видеодо кире элек мени тартпа дешип кууп чыга берейин дешти го. Айтың. Кайсы Оны канчадан? эките кичине 38,5дан саттым. Оны эките кичине. Мына экөөнү, а? 38,5 миңден. Булар канчадан болду? Канчага барды? 55тен кам бар деп атабыз. Бир жашарга жете элекпи? Ооба. Жакшы. 55тен кеми бар экен. Көрүң, таксыр. Базарыңыздар берсин. Көрүң, таксыр. 55тен кам бар. Ассалому алейкум. Ажака, кандайсыз? Канча дейт буну? Ha, сурап алдыңыздарбы? Ала. Канча deyapsan? 65. 65 deyapti. Бир жашадан өтүп калды булар, а? Yasharam. Ушундай торпоктор. 65 000, 1 жашар, 1 жашарга жете электер бүт 65 000ден болуп жатат экен. Эми кем бар, где-то 55 000, 45 000, ушундай баалардын аралыгы да болот. Ассалому алейкум, ака. Мына каяк соода? Мына соода кылса канча дейт буларды? Канчага барды? Кеңчи, ака, мына айтыңчы. 75 000ге соода болуп атат экен. Айт майрамыңыздар менен. Ассалому алейкум. Бул жакта мындай навес кылып коюптур, караңыздар. Жаңылык жакшы болуптур. Канча болду торпок, ака? 60 000ге барылдыбы же айтылыш баасыбы? 60 000ге бар. 1 жашардан өтүп калыптыр бул, а? 60 000ге барыптыр ушу. Тээ бербесин, даңк эткизип. Ассалому алейкум. Кандай экен? Иштеп атасыздарбы? Алдыңызбы? Сүрөткө да алып койдум. Сүрөткө алып койдуңбу? Сразу ютубка кое бериң. Ассалому алейкум, акалар. Канчадан болду эми, айтып коюңуздар? 134 000 болду. Экөө ошончого бар да? Ассалому алейкум. Айт майрамыңыздар менен, келе жаткан айт майрамыңыздар менен куту болсун. 134 000 бага бар. 1 жашардан өттү булар, а? Тилекпи? А, жакшы, нар жакта 134 000 баага барыптыр бул. Мына. Мына ушундай болуш керек. Бар экенсиздер, акалар, март экенсиздер. Мен тартпа дегенден көрө тарт депчи. Муну акам раса бакырчакта. Ушул акам базарга келет, базарды ушул акам кызытат. О, сүйлөп атат го, сууду кармап алып. Күчтүү кассапта мына сууду ичип алып турган акабыз. Бир бакырып сүйлөгөндө, ойбу, айтасыздар да. Ушул 91 000ге барыптыр ушул. 91 000ге. Соода болуп атат экен ушул. Бул жакта да букалар. Ака, кайсын сурашты? Канча болду? 97. Ушул маркысы 87 000 баага соода болуп жатат. Кайсыны канча болду? Нонуга билдик 87. 87ге көтөрүлдү. Бул 85. Бул 87, бул 85. Ассалому алейкум. Кайсынын баасын билесиз, айтып коюңчу? 120 болду сатпай. Мына, а? Дүмүн көтөргөн. 120 000. 2 жашар болду булар, а? 120 000ге барыптыр, сатыла элек. Булар кайсын тартышып атат? По-моему, нары караны. Нары караны, а? Канча болду? Ака, буяк каякты тартышып атат? Канча болду? 17 000. 117? 117 000ге наркысы соода болду. Мына 120 000ге берилиптир. 300 000 сом кеми бар экен. Эми базарда ушундайраак адамдарды көрөбүз. 300 000 кеми бар, бирок канчага барылышын айтпаймын дейт. Ушундай жаңылыктар. Ассалому алейкум. Кайсы канча болуптур, айтып коюңузчу? 115? Сатылыптыр, а? Жакшы, сатылган бааны көрдүм. 115 000 баага сатылып тур. Навес караңыздар. Жакшы навес кылып коюптур мына жерде. Навес. Бул канча болду? Буну билбейм. Ай, елки. Качан чыгарды? Бул жак канча болуптур, ака? Букалар, малдар өтө көп, караңыздар. Мал аябай көп. Амаке? Е. А, кайсын алайын деп чоттоп турасыз? Сурай элексиз. Малар канчадан болуптур булар? Мана енді кечіп. Е, уктап калыпсыз да. Ассалому алейкум. Канчадан болуптурсуздар, ака? 115 болду. Мына көбү. Өзү. 115 000 баага барды, бирок сатыла элек да. 115 000 баага барыптыр. Индукалар. Ошол алып кеткен ала бука жетишпей калдым 118 миңге. Могулдай эле бука экен. Сатылды, азыр алып кетти. Булар канчадан болуптур? Кайсы канча болду? Билбедиңизби? Букалар. Кыскасы, 300 миңге чейин экен да. Ака, кайсын сурап атасыздарбы? Канча деп атасыз? 120. Сиз а сатуучу? Алуучу. 122ге бар да? Жакшы. Бул канча жашта, канча экен? 2 жашар экен. 100 122 миңге барты, бул соода болуп аткан. Караңыздар болсо. Ушундай, ушуну менен биз букаларды жыйынтыктайбыз эми, бирок мал өтө көп кириптир. Ассаламу алейкум. Ушул канча болуптур, ака, же сатылдыбы? Сатылды элек, а? 125 миңге барыптыр ушул бука. 125 миң. Букалар. Мынакта линия кылып өтө жакшы кылыптыр мага, бетондорду коюп, жакшы, аябай сонун жакшы условиялар кылып бериптир. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.